Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу достор, биздин «Нөлдөн Куран окуйбуз» аттуу сабактардын бүгүн 19-сабагы. Сабактар тууралуу сиздерде суроо жарала турган болсо, комментарийге жазып калтырыңыздар. Биз сабакты баштайбыз. Устаз, ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сөзүмдү мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштаймын. Жим тамгасына жетип келиппиз. Мен айтсам, аркаман кайталайсыздар. Жа. Жа. Жи. Жи. Жу. Жу. Бул калкала тамгалардан, а. Жам. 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 Жар. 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 Жин. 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 Жаб. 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 Жул. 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 Жакшы. Жабал. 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 Жамал. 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 Жакшы. Ажру. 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 Фажру. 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 Жакшы. Жаухару. Жаухар. Бул сүкүн экен, а. Жаухар. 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 Жакшы. Жаураб. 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 Жакшы. Тажаураб. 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 Жакшы. Ятажаурабу. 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 Истажлаба. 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 Ястажлибу. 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 Жакшы, Алла ыраазы болсун. Ошондо калкала тамгага, мисалы, мына ажи, ажру дей турган болсок, муну калкала кылыш үчүн ажру, жөн эле ажру десек болбой калат, э? Болбой калат. Жимдин өзүнүн айтканы болбой калат. Бул калкала болгондугу үчүн ажру, фажру деп титиретебиз. Алла ыраазы болсун, устаз. Урматтуу достор, сабактар тууралуу суроолор жаралса, дагы бир ирет айтып кетейин, комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Кийинки сабактан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Биз сыяктуу устаз айтканда, мен аркасынан кайталаганда, сиздер дагы кошо кайталаңыздар. Муну бир ирет эмес, бир канча жолу кайталаганда, анан ар бир тамга өз ордунан чыгат. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату.